Бисмиллахи рахмани рахим. Бүткүл ааламдарды жараткан Аллах Субханаху ва Таалага чексиз мактоолор, шүгүрлөр болсун жана анын сүйүктүү пайгамбары Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салату саламдар болсун. Урматтуу мусулман бир тууган, биз сиздерге аялдар үчүн парз болгон жоолук же хиджабтын канчалык деңгээлде мааниси бар, ушул боюнча бир аз маруза кылып беребиз. Шариятта жоолуктун өкүмү сакалдын өкүмүнөн жогору турат. Эгерде бир аял жоолук салынса, анын ыйманынын жогорулаганын билдирет. Намаз окубай коюу мүмкүн, бирок жоолукту салбай коюу мүмкүн эмес. Эгер ал аял намаз окуса жана жоолук да салып жүрсө, анда анын ыйманынын дагы да жогорулагандыгынан кабар берет. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Жаш балдарга 7 жашка келгенде намаз окуганды үйрөтө баштагыла. Эгер 10 жашка киргенде балаң намаз окубаса, ургула», — деген. Бул деген уруп тепкилеп, канын чыгарып деген эмес, туура эмес экенин айтып түшүндүрүп, болбосо шапалак менен бир чабуу дегендик. Эми аалымдар айтат: эгерде кимде ким баласына 7 жашында намаз оку деп айтпаса, анда баласы 10 жашка киргенде баласын урганга акысы жок деп. Себеби диндеги биринчи нерсени каалаган жок дейт. Түшүндүрүү керек Кудайдын парз экенин, муну аткарбаса күнөө болорун. Ага дайындап, эгер аял заты болсо, жоолук салууга үйрөтүү керек. Жоолук салууда чоң береке бар. Аялына жоолук кийгизген эркек — аялын шым кийүүсүнөн кызгана турган эркек, аялына кайдыгер карабай турган эркек. Аялын кызганбаган эркек бейишке кирбейт деген. Сенин жоолук салдыргандыгың — аялыңды кызгангандыгың. Аял деген сенин аброюң, анын сулуулугу сенин жеке менчигиң, сенин өзүң ырахаттана турган жайың. Андан башка бирөөнү лаззаттандырууга болбойт. Дагы бир жолу кайталап кетем: аялын кызганбаган эркек бейишке кирбейт. Бул исламдагы сөз. Ошонун ичинде аялынын аврат жайларын бөтөн көздөн сактап жүргөн эркек бейишке кирет деген. Саад ибн Абу Ваккас деген сахаба бир күнү сахабалар менен болгон кезде айтат экен: «Бирөөңдү аялымдын жанынан көрүп калсам, башыңарды кылыч менен чаап таштайм», — дейт. Ошондо сахабалар пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга келишип айтат: «Я Расулалла, Саад ибн Ваккас «Бирөөңдү аялымдын жанынан көрүп калсам, башыңарды кылыч менен чаап салам» деп жатат. Бул кандай дегени? Бирөөң бир нерсе сурайм деп байкабай барып албагыла дегени эмеспи?» — дейт. Анда пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Мин силер Сааттын кызганчактыгына таң калбадыңарбы?» — дейт. Анда сахабалар: «Ооба, таң калып атабыз, я Расулалла», — дегенде: «Ана минху, мен андан да кызганчаакмын», — дейт. Аял затын кызгануу ыймандан. Муну Аллах Таала буйруп жатат. Аялды кызгануу — жаннатты гүлдөткөндүгүң. Ошондой болуш керек негизи. Аял деген бул сулуу зат, алтын деген кымбат зат, маржан деген кымбат зат. Алтынды тоонун түбүнөн, маржанды болсо деңиздин түбүнөн казып алабыз. Мээнет деген оңой эмес. Ал эми таштан да, маржандан да кымбат болгон аялыбыз көчөдө калып кетип жатканы биз үчүн намыс эмеспи? Аялдын денесин көргөн ар бир эркекке шайтан сөзсүз түрдө ой салат, бирөөгө бузук ой келтирет, зынакорлуктун башаты ушинтип башталат. Куранда «Зынакорлукка жакындабагыла, анткени ал арсыздык жана жаман жол» деп атат. Зынакорлуктун эшигинин катуу ачылып кеткенинин себеби — аялдардын жылаңачтануусу. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын хадисинде айтылгандай, эки топ бар тозокко түшө турган, бирок мен аларды көргөн жокмун дейт. Ошолордун бирөөсү — касиятун ариятун, кийинген жылаңачтар дейт. Пайгамбарыбыз биздин замандагы аялдарды айтып жатат. Бул жерде кийим бар, бирок жылаңач сыяктуу. Муну баарыбыз көрүп турабыз. Демек, аны чечиндирүүнүн кажети жок, ал проблема эмес. Эркек эркек болуп, ал эми аял аял болуп жаратылгандан кийин эркектин аялга болгон кумары бул табигый нерсе. Ал эми жогорудагы аятта «Зынакорлукту каалабагыла» деген жок, балким «Зынакорлукка жакындабагыла» деп кайтарып жатат. Көзүңдү тый, оюңду тый, колуңду тый деп жатат. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «Ыйман ушунчалык күчтүү, өзүнүн шахабатына ээ боло ала турган адам ла исафиху ниса, мен жалпы аялдар менен амандашпаймын», — дейт. Мына ушул жерде амандашуунун өзү туура эмес болуп калдыбы? Жок, маселе башка жакта. Бизде конокко келген кезде «О, кандай, амансыңарбы?» деп кол эмес, бетинен, оозунан дагы өбүшүп көрүшөт. Бул ачуу чындык. Шариятта аял кишини кийиндирүү, жоолук салдыруунун чоң пайдасы бар. Ал эми ошол жоолук салдырбагандын зыян жактарын айтып өтөлү. Мына, Казакстандын Караганды областында бир окуя болуп өткөн. Бир жигит менен кыз үйлөндү. Бул исламий той эмес, бирок болгону зынакорлукту себеп кылган бир жаман окуя болгон. Ошентип үйлөнөт экен. Экөө тең сулуу, кыз дагы, жигит дагы мыкты. Экөө үйлөнүп, өмүр сүрөт, бала чакалуу болот, эки баласы дүйнөгө келет. Ушинтип өмүр сүрүп жүргөн кезде аял өз жумушуна кетет. Үйдөн чыгып кетип жатканда боёнуп, жасанып кетет. Бул бизде дагы бар. Шарият боюнча аялга боёнууга да, чачын жазып өрүп жүргөнгө да уруксат, бирок күйөөсүнүн алдында. Үйүндө. Көчөгө чыккан кезде боегун өчүрүп, атырын жууп, башын жаап чыгуу керек да, туурабы? А бизде тескерисинче болуп жатат. Көчөгө чыгаар кезде ушундай жасанып алат дагы, үйүнө келген кезде жоолук салып алат. Ата эненин алдында жоолуксуз жүрүүгө шарият уруксат берет, именно көчөгө жоолуксуз чыгууга уруксат бербейт, мындан кайтарат. Бизде кандай? Бизде аял күйөөсүнүн алдына келгенде жыртык домашний тапочка менен жаман халатын кийип алат дагы, анан албетте күйөөнүн аппетити жоголот да. Анан кийин эри жүрөт: «Бирөөнүн аялы кыздай, менин аялым муздай», – деп. Өз күйөөңдү өзүң зынакорлукка түртүп жатасың, эй, аял заты. Күйөөңдүн көңүлүн өзүң калтырып жатасың. Шариятта аял күйөөсүнө жагынуу керек. Сахабалар үйүнө кирип келе жаткан кезде такылдатып же болбосо тамагын кырып кирген. Муну азыркы күндө карыялардан дагы байкасак болот да, туурабы? Мына ушул шарияттан калган адат. Бул «мен кирип кетип атам» дегени. Эмне үчүн «мен кирип кетип атам» дейт? Аялынын жоолугун салып, үйүн тазалап, боенуп жасанып, күйөөсүн күлүп чайнап тосуп алсын деген ойдо ошентет да. Ошентип тосуп алса, албетте, күйөөсүнүн көңүлү көтөрүлүп, тамактан алдын ширин сөздөр сүйлөшүп дагы, жеген тамагы дагы даамдуу болот. Эми жанагы тойго кайтайлык. Ошентип жанагы экөө үйлөнүп жашап жүргөн кезде элдин баары кызыгат: «Экөө бактылуу», – дейт. «Кандай гана бактылуу жубайлар», – дейт. Аялы күнүгө жумушка кетет, жасанып, боенуп, күйөөсү өзүнүн жумушуна кетет. Ошентип жүргөн күндөрдүн биринде жигитке бир досу телефон чалат: «Эй, досум, сага бир сөз айтайын, бирок сен ренжибегин, бул айкын чындык, жаман ойлобо. Бирок мен ошентип күмөндөп атам, сенин аялыңа баардык эркектер кызыгып жүрөт го. Эртең сенин аялыңдан пайдаланып жүргөн эркектин алдында аброюң түшүп калбасын. Ошон үчүн сен өзүң кызуу кандуулукка алдырбай, аялыңды аңдып көрчү. Бирок мен көрбөдүм, колу менен кармап алган жокмун, бирок менде эмнегедир ошондой күмөн бар», – дейт. Тиги жигит ары ойлонот, бери ойлонот: «Кантип эле ушундай болсун?» – дейт. Акыры аңдыйт, билгизбей аялын аңдыйт. Бир күн аңдыйт, 2 күн аңдыйт, анан чындап эле аялын бирөөнүн төшөгүнөн көрүп калат. Жумушта жүргөн бирөө акыры алдына басып жыгылыптыр аялын. «Мына бул 8-март деген страшный майрам бар, ушул майрамда себепчи болгон», – дейт ушул нерсеге. «Мына ушул күндө, ушул 8-мартта жумуштагы кесиптештери сиздердин аялыңыздарга кымбат белектерди алып берет. Буга шайтан үндөйт да, тахаду, тахаду деп үндөйт, сыймык орнотот дейт, махабат орнотот дейт жүрөккө. Бул маскара нерсе, астагфирулла. Эй, эркек, бирөөнүн аялын куттуктаганга сенин акың жок». Ошентип тиги келин бул жумушта жүргөн бирөөгө жолугат, экөөнүн ортосунда байланыш түзүлгөн. Анан ал аялды күлүп тосуп алып, машинасы менен тосуп алып, машинасы менен алып барып таштап, кийин акыр аягында аялды өзүнүн менчик аялына көрүп, өзүнүн бузуку зына иштерине пайдалана баштаган экен. Күйөөсү муну өз көзү менен көрөт. Үйүнө келет, катуу ачууланган, тамеки чеге берип, түсү бузулуп, капкара болуп кеткен. Эки баласы бар, алар болсо атасынан коркуп бурчта отурат. Ошентип отурган кезде аялы жумуштан келет, эч нерседен кабары жок. «О, кандайсыңар, балдарым?» – деп күлүп чайнап кирип келет. Караса, күйөөсү капкара болуп отурат. Демек, бир нерсе болгон. Уруш жаңжал башталат. Күйөөсү аялына ушунчалык катуу ачууланган абалда бычак алып барып, аялын ошол жерде өлтүрөт. Ачуу калтырып кескилей берген, кескилей берген, эч нерсе калтырбаган, чачып салган дейт өзүнүн аялын. Эки баласынын көзүнчө ушул ишти кылып, өзү жетинчи кабаттан боюн таштайт. Аялы дагы өлдү, өзү дагы өлдү, эки баласы жетимканада, бир үй бүлө жок болду. Мынакей, мына зынакорлук деген эмнеге алып келди, урматтуу мусулман бир тууган? Буга эмне себеп болду? Албетте, аялдын ачылып чачылып жүргөндүгү, динден түшүнүгү жоктугу. Ошондуктан аялдарды жашыруу керек, урматтуу мусулмандар, коргоо керек аял затын. «Жылуу сүйлөсөң, жылан ининден чыгат» деген кеп бар. Миң жолу скромная болсун, эгер ал өзүнүн денесин бекитпесе, эгер динден түшүнүгү жок болсо, баары бир бир күнү бирөөгө бетин өптүрүп коюшу мүмкүн. Эми ушуга эле мисал катары дагы бир окуяны айтып өтөйүн, иншалла. Муну рэкет болуп жүргөн бир жигит айтып берип жатат. «Физически күчтүүбүз, – дейт, – досторубуз баары спорт менен машыгат. Алдыбызда бирден машина, кыз сүйдүк, жүрдүк, ойнодук, күлдүк, эч кандай проблемабыз жок, – дейт. – Отурабыз, отурганда эки сөздүн бирөө зынакорлук жөнүндө болчу, – дейт. – О, сен эмне дейсиң? Мен анттим, мен минттим, бүгүн бир окуучу кыздын башын айландырып кеттим, акеси ал жерден билбей калды, үйүнө отуруп башын айландырып салдым, мен бир күндө үч кызга барып келдим» деген сыяктуу ооз көптүргөн сөздөр айтылат дейт. Астагфирулла. «Анан мен да мактандым, – дейт, – андай кылдым, мындай кылдым, мени менен жүргөн кыздар сенден өткөн зор жигит жок деп мага мактоо айтышат», – дейт. «Анан менин эң жакын досум ошол жерде отурат эле, – дейт, – ал дагы айта баштады, – дейт. – Мен силерге окшош эмесмин, күндө ар кызга бара бере турган, мен бир кыз менен сүйлөшөмүн. Сени сүйөм, күйөм, сени алам, сага үйлөнөм деп бир ай башын айландырып жүрөм дагы, максатыма жеткен күнү таштап кетип, эртеси дагы бир кызды таап, аны дагы ошентип, силерге караганда мен кызды таза пайдаланам дейт. Астафирулла, ушинтип айтат дейт. Азыр мен ушундай бир кызды пайдаланып жүрөм. Ал бечара келин күйөөдөн ажырашкан экен, бир баласы бар экен, кашы көзү кара, өзү кара тору, мындай тигиндей, аты мындай экен деп айтып атты. Жакшылап угуп отурсам дейт, менин бир тууган карындашым да айтып жатат дейт. Рекет айтат: экөөбүз бирге жүргөн дос жигит дейт, менин бир тууган карындашым да айтып жатат, аны эч ким билген жок, бирок мен билип койдум дейт. Тигиндей мындай баланчанчы микрорайондо турат, бүгүн да көп кызыкты көрдүк, анан мас болуп калды бечара келин дейт. Мен азыр ушул жактан келе жатам, жеңилдеп бугумду чыгарып, анан анын үйүнө алып барып таштадым дейт. Ал мени сүйөт деп ойлоп атат, бирок мен аны башка жолдо пайдаланып атканымды билбейт да дейт. Ошон үчүн ал менин дагы далай кызыгымды көрө берет дейт. Бүгүн дагы жыргадык жатып, бүгүн дагы жыргадык дейт. Ошон үчүн үйүнө алып барып таштадым азыр дейт. Анын аты мынандай деп атын айтып, сен дагы билесиң го, бир жолу барган элең го деп мага тийише баштады. Ошондо мен тааныбайт экенмин, кечиргиле, жигиттер деп ал жерден чыгууга шаштым дейт. Рекет айтат: мен ден соолугум жакшы эмес, мен үйүмө кетейин деп кетип калдым дейт. Ошол жерде өлгүм келди дейт. Ага мен бир сөз айтайын десем, мен дагы мактангам дейт. Мени менен жүргөн кыз ал дагы бирөөнүн карындашы чыгар. Анан ачуу менен карындашымдын үйүнө барсам, чын эле карындашым мас болуп жатат дейт, мас кылып алып барып койгон дейт. Ачуу ушунчалык башыма чыкты, шайтан миң түркүн ойлор салды дейт. Ушундай ар кимдин астында жатып жүргөн болгондо дагы, менин досумдун алдында жатып жүргөн карындашымдын бар болгонунан аны өлтүргөнүм жакшы деп ойлодум дейт. Анан өлтүрөйүн деп чечтим. Бирок кантип? Уруп өлтүрөйүн десем, милиция билип калат, бууп өлтүрөйүн десем, дагы билип коет. Анан ары ойлонуп, бери ойлонуп, ой таптым дейт. Аны мага шайтан таап берди дейт. Астафирулла. Газдын баарын ачтым дейт. Эшик терезенин баарын жаап, жыт чыкпай турган кылып газды ачып салдым дейт. Эртең өлсө, бечара мас болуп келип, газды ачып коюп уктап калып, газга буулуп өлүп калыптыр десин дедим дейт. Анан ошентип мына сага деп газдын баарын ачтым да, эшикти жаап чыгып кеттим дейт. Бирок баары бир кыйын экен, бир бооруна кыянаттык кылыш кыйын экен. Бир карынга баткандан кийин бир дүйнөгө дагы баткың келет экен. Лестницадан түшүп кетип баратып, бутум тартпай, эшикке чыкпай, кайра чуркап чыктым. Кирип барып, газды өчүрүп, эшик терезенин баарын ачып, карындашымды кучактап алып, эмнеге мындай кылдым, мунун күнөөсү эмне, бул менин карындашым го, мунун дагы бул дүйнөдө жашаганга акысы бар го деп ыйладым дейт. Ошондо ойлоп көрсөм, Аллах Таала мага танбех берген экен, зынакорлук жасабагын, эй банда деп танбех берген экен. Ошондо ички дүйнөм, туйгуларым ушунчалык катуу ачылып кетип, өмүрүмдө биринчи жолу мечитке бардым дейт тиги рекет. Кирип келип карасам, мечитте адамдар отурган экен, ошолор кошулуп биринчи ирет намаз окудум дейт. Бул зынакорлук деген жаман нерсе, урматтуу мусулман бир туугандар. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айткан: бир киши келип мага айтты: Аллахтын элчиси, мага зынакорлукка уруксат бериңизчи. Сахабалар: эй, астагфирулла, эмнени айтып атасың деп чочуп кетишти. Пайгамбар тиги жигитке жакын кел деп айтты. Тиги жигит жакын келди. Анан пайгамбарыбыз айтты: эй, сен зынакорлукту каалайсыңбы? Ооба. Ошол зынакорлукту сен карындашыңа каалайсыңбы деди. Ал жок деди. Энеңе каалайсыңбы? Жок. Эжеңе каалайсыңбы? Жок. Жакындарыңа каалайсыңбы? Жок, жок, жок. Нас, адамдар дагы ошону каалабайт. Мен зынакорлукту жек көрдүм деп айтты тиги жигит. Анан пайгамбарыбыз ал жигиттин жүрөгүнө колун коюп: Аллах, мунун жүрөгүн тазалачы, мунун күнөөсүн кечирчи деди. Ошондон кийин ал инсан зинакорлукту жек көрүп калды. Зинакорлук өтө жаман нерсе, урматтуу биродарлар. Калган эле бир топ жигит жыйылып, акырында кетти аңгеме суюлуп, чыкты бирөө мактанып өз күнөөсүн, аялдар менен жасап жүргөн зынасын. Аял деген туйгулуу калк, билсеңиз, кан жүгүрөт бетине сагыл күлсөңүз. Айта берсең кулагына жомокту, өзү сага чечип берет көйнөгүн. Ошол аял ал сыяктуу бузуктун көрүп жүрөт далай эрдин кызыгын. Ошол кезде сөздү бузуп бир жигит ачуу менен күнөөкөргө жүз буруп, чектен чыкты сөзүң тим, айтчы мага, аял деген өзү ким? Аял деген дал өзүңдөй адам, аял деген алделеген апаң, аял деген намысың менен арың, аял деген сүйдүм деген койнуңдагы жарың, аял деген койнуңдагы жарың, бешигиңде жатса бөпөлөгөн, тай тай басса жетелеген, аял деген кызың го эркелеген. Аял деген кызың го, аке деген, аял деген кызың го, байке деген, аял деген карындашың, ага деген, бир өзүңдөй коргонуп пана көргөн. Аял деген эжең го жаныңдагы, сен кубансаң, кубанар алты жаны. Ошол күнөөңдү жакындарыңа каалайт белең, каалар белең энеңдин кор болгонун, зынакорго кызыңдын кул болгонун? Каалайсыңбы астында өгүздөрдүн, карындаш менен эжеңдин эзилгенин? Каалабасаң өзүңө бул иштерди, башкага да ал ишти кылмыш дегин. Аял деген негизи уяттуу жан болот. Уятын чечүү үчүн анын алгач кийимин чечүү керек болот. Бул шайтандын колунан келет. Эгер биздин аялдар билгиси келсе, бул аял үчүн жоолук салуу парз. Жоолук салган бир кызды көрсөңүздөр, кубанып дуба кылыңыздар, ага Алладан тилеңиздер. Эгер жоолук салган бир кыздын акесин кейип жатканын көрсөңүздөр, ага түшүндүрүңүздөр: кызыңыз, карындашыңыз адам болуп жатат, Аллахтын айтканын издеп атат деп. Азыр жүрөт көчөдө көп кыздар, эңкеси, турсасы көрүнөт, эч ким кейген жок буга. Эми көчөдө оронгон, узун көйнөк кийген, жоолук салган кызды көрсөңүздөр, Аллах ага эки дүйнө бактылуулукту берсин деп дуба кылыңыздар. Жана аялдарыбызга, кыздарыбызга этият бололу, урматтуу бурадарлар. Аларга үйрөтөлү, түшүндүрөлү баштарына жоолук салууну, себеби аларга бул нерсе парз. Куранда бул жөнүндө аят бар. Пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн аялын өтө катуу кызганган. Бир күнү Абдулла ибн Умму Мактум деген сахаба көзү сокур азанчынын үйүнө келе жатты. Ал келе жаткан кезде пайгамбарга жоолук туурасында аят түшкөн кез эле. Ошондо аялдарына пайгамбарыбыз айтты: «Парданын артына өткүлө, бөлөк тургула», — деди. Аял менен эркек бөлөк болсун дейт шариятта. Ошондо аялдардын бирөөсү: «Эй, Аллахтын элчиси, келе жаткан сахабанын көзү сокур го, неге биз качабыз?» — дейт. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Силердин көзүңөр сокур эмес го», — дейт. Ошон үчүн бул нерседен өтө этият болушубуз керек, аял затын коргообуз керек. Биз бүгүн мактап жаткан Европада аялдар ушунчалык кор болуп кетти. Аял заты Алланын аманаты катары эмес, балким товар катары бааланып калды. Европада аял заты көңүл ачуунун же дене ырахаттарына батуунун бир элементи катары каралып калды. Ошон үчүн Европада жаш жубайлардын 70%га жакыны ажырашып жатат. Эмне себептен? Үй бүлөдө дин жок, бактылуулук жок. Бактылуулукту кайдан табышты билбей, балким өзүмдү өзүм өлтүрсөм, наркы дүйнөдө тынч жатармын деп, бийик бийик кабат үйлөрдөн өзүн таштамай же поезд, автомашинанын алдына өзүн таштамай же өзүн өзү асып алгандар көбөйүп жатат. Тең укуктуу болобуз деп, эркектер кылган ишти биз эмне кыла албайбыз деп, тамеки, арак, наркотик колдонушуп, өз келечегине балта чабууда. Ал эми бала төрөө Европада жылдан жылга азаюуда. Бул Европадагы бүгүнкү абал. Тилекке каршы, мындай көрүнүштөр биздин өлкөдө да кулач жаюуда. Ушундай эркектер бар экен, астагфирулла, өз аялын айлап айлап эс алууга, командировкага бейтааныш эркектер менен жөнөтүп жиберет экен. Эмнеге десең, тең укуктуу да дейт. Бул даюстук эмеспи? Даюстар бейишке кирбейт деп айтылат динде. Дин душмандары айтат экен: эгер мусулмандар жашаган өлкөнү басып алгыңар келсе, мунун эң эле жөнөкөй жолу бар. Ал эгер ошол мамлекетте жашаган эркектер өз аялдарын коргобой, ачык чачык көчөдө жүргүзсө, демек, ал мамлекет силердики деген экен. Себеби өз аялын коргогондукту билбеген эркек мамлекетин да коргой албайт. А эгер ошол мамлекетте жашаган аялдар баары жоолукчан, денесин жаап жүрсө, демек, ал мамлекет күчтүү болот деген. Анткени аялын ошончолук коргогон эркек мамлекетин да ушундай коройт. Мәдина шаарына барсаңыз, ал жакта аялдар эркектерден бөлөк отурат, бөлөк жүрөт. Бирөөнүн үйүнө кирген кезде дароо эле кирип кетпейсиң: «Токтоп тур, азыр аялдарым бар, башка жака өтсүн алар, анан киресиң», — дейт. Себеби алар да аялын өтө катуу кызганат. А бизде тескерисинче, аялыбызды кукла кылып жасап, элдин көзүнө көрсөтүп коебуз: оңунан кара, солунан кара, жамбашын кара, төшүн кара, фигурасын кара, анан дагы «Сага бербейм, бул меники» деп коет. Эгер ошол жүргөнүн бир үйлөнгөн эркек көрсө, өзүнүн аялы менен жаткан кезде сенин аялыңды көз алдына элестетип жатат да. Бул нерсеге шайтан жол ачып берет. Тилекке каршы, биз азыркы күндө ачуу чындыкка күбө болуп келүүдөбүз. Энелик кызмат эң биринчи милдети болгон аял заты кандай күндө экенин баарыбыз көрүп билүүдөбүз. Бүгүнкү биздин аялзат мода деп аталган нерсенин курмандыгы болду. Бүгүнкү биздин аялзат Аллахка ачык согуш жарыялагандардан болду. Нур сүрөсүнүн 59-аятында аялзаттын башка бөлөк бөтөндөргө өз денесин, башын көрсөтпөй жүрүү парз экендиги ачыктан ачык айтылганына карабай, Теңирден тескери иш кылгандар толтура. Кызыгы, исламда кайната, кайнененин алдында баш кийим жок жүрө берет, а көчөдөн башын жоолук менен жаап жүрүү керек болсо, бизде наоборот, тескерисинче, көчөдөн жылаң баш жүрүп, кайнатанын үйүнө кире бериште жоолук кийип алган жеңелерди көп көрүп калдык. Эх, Кудайдан эмес, кайнатадан уялгандар, эй! Бүгүн моданын артынан кууп, ал аяттарды көңүлдөн чыгарып койдук. А Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: эгер аял заты көчөгө эркектердин көңүлүн өзүнө буруу максатында кийинип, атыр себинип чыкса, анда ал ойноштук кылгандай эле күнөө кылат деген. Бүгүн биздин аял заты уялуу сезиминен жана токтоолуктан бир топ алыстаган. Алар ач карышкырлардын көз карашын жек көрүүнүн ордуна андан ырахат алгандай. А тиги ач карышкыр мындан өзүнө импотенциядан башка эч нерсе зарабатывать этип жатканынан кабары жок. Бүгүнкү күндө биздин аялдар өздөрүнүн табиятына туура келбеген жумуштарды аткарышат. Талаада, базарда, эртеден кеч эркектер салонунда чач кырккыч, таң эрте көчө шыпыруу, айта берсең толтура. Негизи эле бул жумушту биз, эркектер, кылышыбыз керек эле. Биздин боштугубуздан, биздин лохтугубуздан аял заты кор болууда. А аялдын чыныгы милдети өзүнүн күйөөсүнүн жарөөкөр жары болуу, балдарынан сүйүктүү энеси болуу, үйдүн очогун сактоо, күйөөсүнүн абийирин сактоо, балдарды тарбиялоо эмеспи? Сиздерге таң калыштуу эмеспи? Пакет сатып алсаңыз, сыртында жарым жалаңач кыздын сүрөтү, сагыз сатып алсаңыз, анда дагы кыздын сүрөтү. Пакет менен сагызга аялдын кандай тиешеси бар? Ушуну менен аял затын тиги чайнап аткан сагыздан төмөн көрүп жаткан жоксузбу? А Курандагы чоңдугу боюнча үчүнчү орунда турган сүрөнүн аты Ниса, аялдар. Ислам дининин аялдарга буйрулган жабынуусу эң сонун система десек, жаңылышпайбыз. Бул жабынуу эң алгач аялдын рухунда башталуусу зарыл. Себеби руханияты начар болгондор өзүн Аллах Тааланын буйруктарына даярдай албайт, натыйжада ар түрдүү жаман жолго түшүп кетиши мүмкүн. Эми бул аялдардын кийими деп жатабыз. Аялдардын кийими кандай болушу керек? Биринчиден, бүт денесин жаап турушу керек. Экинчиден, кийим жука болбошу керек, тактап айтканда, денени көрсөтө тургандай түрдө болбошу керек. Ошондуктан кийим аялдардын денесин толугу менен жаап, дененин сырттан көрүнүүсүнө тоскоол болушу керек. Үчүнчү, кийим өтө эле түстүү болбошу керек, башкача айтканда, жылтырап, ар кандай түстө болбосу. Себеби аялдардын жабынуусунун максаты өзүн сырттан келе турган ар түрдүү уятсыздыктардан, ыпластыктардан коргоо. Ал эми жалтыраган түстүү кийимдер башкалардын көңүлүн өзүнө буруп, алардын оюна дагы ар түрдүү жаман пикирлерди алып келиши мүмкүн. Төртүнчү, кийим дененин түзүлүшүн билдире тургандай тар болбоосу керек. Себеби тар кийим, жогоруда айтып өткөнүбүздөй, жаман натыйжаларга алып келиши шексиз. Бешинчи, кийимден эркектин шахватын козгой турган жыпар жыттар келбеши керек. Мынакей, ошондуктан.